Үйгө коноктор келгенде негизи любой темага, любой тоскко келиндерди кошуп кетишет го чиркин. Любой кайнэңдин туган күнү болобу, күйөөңдүн туган күнү болобу, өзүңдүн туган күнүң болобу, тактын бактын даже өзүңдүн төркүнүңдүн туган күнү болобу, э мамаңдын папаңдын. Мамаңдын папаңдын туган күнү болсо да чыккан кыз чийден тышкары дейт. Барган жериңе аябай катыш керек. Негизи кыздын барган жери күйөө дейт деп, күйөөгө тиелек деп ушинтип айтат да. Кыздын барар жери күйөө дейт. Дейсе болсо, цехтан тимиле мамаңа жага өрбөй калат да, возрастың өтүп баргандачы. Оба оба ушулардын бактылуу болушун да каалайбыз деп, кайнэңе тос айтылып атканда, кел кудагый. Не дейсем, көп жаша. Келиндериңен ушундай эле чай ичип отуруп эл. Кабагынан зависть этет келиндин. Келиниң жакшы болсо жүзүң жарык болот. Жерки келиндер бар го. Тимиле кабагы ачылбайт чиркин. Десе ооба ооба тимиле жерки келиндер айтканын билбейт да, тигинин келини аябай суктанам деп анан ушундай темага өтүп кетчет да, тос сүйлөп аткан унутуп коет. Любой жерге кычып кетет.